Сүйгөн адамыңыз таштап кеткенден улам сизди эмоциялар башкарып келген. Сизди акыл, Мунусун да акылга салып көрөбүз. коркуу, Чынын айтсам, мен деле аябай коркуп атам. сүйүү, Могу экөөнүн сүйүүсүн сактап калсак болбойбу? ачууңуз, Кыз жанатан бери жалгыз отурат, э? нафсыңыз башкарып келген, туурабы? Ошон үчүн сиз үйлөнө албай жүрөсүз. Макул, балам, негр болсо деле алып келчи. Ой, апа дейм. Башымды оорутпай, үйлөн деп атам. Сезим, сенсиңби? Кайрат байке, 5 жыл күттүм го. Адам бирөөнү жакшы көрүп, сүйүп калганда, мээси ал адамды баарынан дагы өзгөчө көрө баштайт. Мына, анализ боюнча дофамин көтөрүлүп кеткен, адреналин ашыкча иштеп жатат. А эгер түшүнө дагы кирип жатса, шеф бул кызды сүйүп калган. Ошол күнү издеп, мен өзүңдү тапкандай, кызалдак күнүн ачкандай. Токтотуш керек муну. Обязательно чал, э? Бир эки күндөн кийин токтотпойлубу? Че то бир бале кылып жаткан болду. Эмне чыгып атасың? Жигитиңе капа болуп алып эле мени чыгарасың. Эй, жигит эмес бул. Жалта бир айтып атам го, үйлөн, үйлөн, эй, үйлөнчү. Ооба, билем, сага жипсиз байлангам, куман болуп айланам, билбейм кайда баратам. Ушул экөөнү уруштуруп ийиш керек болуп атабы, э? Карачы, могу жаратылыштын жаратканын, келчи, куман. Кете берчи. Кайрат. Опа! Биз баардыгын сабырдуулук менен жеңишибиз керек. Мен сени көргүм келбейт. Сүйдөн ооруган сүйдөн айыгат деп кой. Сен баарын оңдойм дедиң эле го. Не эле кылып экенсиң, э? Баса, сурайын унутуп коюптурмун, сен эмне, үйлөнө элексиң? Ишең болбосун. Я. Үйлөнөмбү, үйлөнбөймбү, ал өзүм ишим. Сезимдерим сага көчөп бара жатканда.